Орусияны аябай туу туткандар, анан динди көбүрөөк туу туткандар бар. Анан анча-мынча могу шаарда батышты туу туткандар бар. Кыргыз тилинин грамматикасы орус тилинин грамматикасына баш ийип берип атат. Көчөдө жана маршрутканы токтоткондо дагы токтогуладан токтоп коесуп дейт, ал аял киши эмес. Ишканаларды мен жабат элем дагы, ачылышынын шартын ошондой коет элем. Толугу менен жазууңарды мамлекеттик тилде жазасыңар, тейлөөнү мамлекеттик тилде жүргүзөсүңөр, антпесең ачылбайсыңар, каттабайбыз. Бул жерде укук жөнүндө эмес, милдет жөнүндө кеп болуп атат. Милдеттин үстөмдүгү. Орус тилинин расмий статусун алып салыш керек дагы. Кыргызстандын элинин улут аралык бирден бир баарлашуу тили, улут аралык баарлашуу тили бир кыргыз тили болуш керек. Арбаңыздар, ардактуу достор. Бул баштан башта бүгүнкү биздин коногубуз белгилүү журналист, акын, котормочу Жыргалбек Касаболотов агайыбыз. Саламатсызбы агай? Саламатчылык. Кандайсыз? Кандай жүрөсүз? Жакшы, Кудайга шүкүр. Иштериңиз, жакшы. Денсаулыктарыңыз Акырындап. Жакшыбы баары? Жакшы. Көргөнүзгө кубанычтабыз агай. Рахмат. Анан агай акыркы маектериңизди карап отуруп, бир сөзүңүз аябай мага жакты да. Биз дүйнөнү кыргыздын көзү менен карап, тааный билишибиз керек деген сөзүңүз. Ооба. Анан ушул процесс негизи иш жүзүндө кандай жүзөгө ашырылууда негизи? Бул процесс жүзөгө ашкан жок. Биз азыр дагы эле башкалардын көзү менен карап атабыз. Мунун заманбап дүйнөдөгү эң ыңгайлуу жолу массалык маалымат каражаттары, медиа. Анын мындай бир көнүмүш ыкмасы чет өлкөлөрдө өзүнүн маалымат каражаттарынын өз кабарчылары болгону. Бизде эркин маалымат каражаттары мындай кой, мамлекеттик маалымат каражаттарынын дагы чет өлкөлөрдө жок дегенде дүйнөдөгү негизги биз үчүн маанилүү болгон өлкөлөрдө өз кабарчылары жок. Демек биз маалыматты башка маалымат каражаттары берген булактардан алып, анан ошолордун ичинен окурман өзү тандаганга аргасыз болуп аткан дагы ушул. Чынында дүйнөдөгү өнүккөн өлкөлөрдүн баары тең маалымат каражаттарынын өз кабарчыларын башка өлкөлөргө жайгаштырып, өздөрүнүн улуттук кызыкчылыктарын эмне туура келер келбесин ошол ирге ала турган маалыматтарды алып бергенге үйрөтүп, ошого ылайыктап туруп, анан ошондон кийин жиберет да. Биз болсо демек ошо жок эле дегенде дүйнөдө болуп аткан окуяларды башка маалымат каражаттарынын көзү менен карап аткандагыбыз. Бул бир. Экинчиден, бизде ошол коомдук чоң күч катары, мисалы, ким же болбосо кайсы тарап маанилүү деп эсептегенине карай турган болсок, ошо дагы эле Орусияны аябай туу туткандар, анан динди көбүрөөк туу туткандар бар. Анан анча-мынча могу шаарда батышты туу туткандар бар. Мынау кыргыздын өзүнүн кызыкчылыгы менен карап көргөндөр азыраак, азчылык болуп калат. Ошол жагынан алганда кыргыз дүйнөнү дагы өзүн да кыргыздын көзү менен карап көрүлөк. Ушул түздөн түз улуттук иденттүүлүккө, улуттук кызыкчылыкка, керек болсо улуттук коопсуздукка чейин түздөн түз тиешеси бар нерселер булар. Түшүнүктүү. Анан сиз мына ушул сырттан кароодо сиз жасаган эмгектерден айтсак, котормо жаатында да иш алып барып келесиз. Анан кандай китептер, мисалы, ошол эле дүйнөлүк чыгармалар кыргыз тилинде кандай которулуп атат? Мындай эми баары үчүн жооп бериш кыйын, баарын мен билбейм. Анткени баарын билиш да мүмкүн эмес, бирок мен жеке өзүмдүн байкоомо караганда жана өзүн өнүктүрүү боюнча китептер көбүрөөк которулуп атат. Сапатын дагы көп айта албайм, анткени аны көпчүлүгүн окуган эмесмин. Бирок ошол диний китептер көп которулуп атат. Анан деген мындай бир көркөм адабият, адамдын руханий дүйнөсүнө бир нерсе бере тургандар ошолорго салыштырмалуу аздык кылат. Чынында ошолор көбүрөөк которулуш керек. Себеби дүйнөлүк адабият деген бар. Эгерде биз кыргыз адабиятын байыткыбыз келсе, дагы ал тургай жөн эле мындай идеялык жактан эмес, керек болсо терминологияга чейин байыткыбыз келсе, дүйнөлүк адабиятты которушубуз керек. Которгондо орус тилинин ортомчулугу менен эмес, түздөн түз ошо дүйнөдө канча кайсы тилдер болсо ошолордон түз которгонго жетишибиз керек. Негизи мындай мүмкүнчүлүк деле бар, эгер баштай турган болсок. Себеби жыл сайын жана
Жапон таануу, Кытай таануу, индус таануу дагы ошочо толтура филологиялык факультеттерди бүтүрүп аткан бүтүрүүчүлөрүбүз бар. Бирок алардын баары тең башка тармакка кетип калып атат да. Ошол себептен мен Маданият министрлиги өзүнө координалчылык ролду алып, элчиликтер менен иштесе, анан элчиликтер ошо өз өлкөсүндөгү белгилүү чыгармалардын кыргызчага которулушун жана чыгарылышын каржылап берсе деген идеяны айтып чыккам. Алар үчүн кыйын деле эмес. Ушундай форматка өтө турган болсо Кыргызстан бюджетинен бир тиын деле кетпейт. Бирок акырындап биринчиден ошондой котормого адистешкен адамдардын калың катмар пайда боло баштайт, тажрыйба пайда боло баштайт. Анан түздөн түз ошол которулган эмгектер биздин казынабызда кала берет. Бизге бир кезде совет мезгилинде которулган көп эмгектер ошо учурдагы алардын бир топтор ушул күнгө чейин окулуп атат да. Алар эч кайда кеткен жок. Ал үстүнө кошулуп гана жүрүп отура турган нерсе. Ошондо биз анан деген котормо жагынан дагы, тил жагынан дагы мындайча айтканда эгемен мамлекеттин логикасына туура келген саясатты жүргүзгөн болобуз. Макул, ал чыгарма китептерге көбүрөөк эмгек, көбүрөөк мындай акыл керек экен. Бирок кадимки эле көчөгө чыгып мындай көрнөк жарнактарды карасак, котормолор аябай досторума тамашалап айтып калам. Ал котормолорду мен Баткендеги кыргыз тили адабиятынан берген мугалимим көрсө, өзү насып салмак окуп туруп деп тамашалап же чокуданар бир чапмак. Себеби мындай болот атат. Ошол котормо деген сөздүн өзүнө эле келели. Тил котормолор агенттиги деп тантып атышат, байкасаң. Ал котормо агенттиги эле болот. Тил котормолору болбойт, котормо эле болот кыргызча. Бул жанагы орус тилинин расмий статусу кала берип, анан деген жалаң ошондон кыргызчага которулуп, түп нускасы орусча, андан кийин которулганы кыргызча болгонунун залакасы. Кыргыз тилинин грамматикасы орус тилинин грамматикасына баш ийип берип атат. Байкасаңар көчөдө жана маршрутканы токтоткондо дагы токтогуладан токтоп коесузбу дейт, ал аял киши эмес. Ахунбаевадан токтоп коесузбу дейт, ал да аял киши эмес. Анан көчөлөрдүн аттарын ошондой коюп атышат. Түйүн ичиндеги чалуулар деп атат. Ал көптүк түрүндө антип айтылбайт кыргызда. Эми андай четинен айта бере турган болсо көп да, аябай. Ошон үчүн жанагы кыргыз тили боюнча жаңы мыйзамдын талабы иш кагаздардын түп нускасынын өзү кыргызча даярдалсын деген. Бул туура. Мен бул мыйзам кабылдана электе бир нече, жаңылбасам бир 20-25 жыл мурун эле ошону айтып келаткам. Түп нускасын өзүн кыргызча даярдайлы. Мейли адашабыз, мүдүрлөбүз, чалдынабыз, бирок акыры үйрөнөбүз. Анан ошондо башка тилдин ортомчулугуна муктаждык жок калат. Эгерде жалаң башка тилден эле которуп жүрө турган болсок, анда кыргыз тили экинчи планда кала берет дайыма. Ушинтип айткам. Анан аны эми канчалык деңгээлде ишке ашырат башка маселе. Муну талап кылыш керек. Бир чети талап кылыш керек, экинчи чети өздөрү үлгү көрсөтүш керек. Бийлик үлгү көрсөтүп туруп анан талап кылса, анда бул иш аткарылат деп ойлойм. Себеби бул менчиктин формасына да карабаш керек. Мына азыр мисалы сыртта жазууларды карасак, күн тартиби тиги булардын баары тең орусча жазылып келет го. Ушул жака кирип келаткандагы эле. Демек, ушунун баарын тең бизнестен талап кылса, бирдей талаптарды койсо, анын баары тең көнөт. Анан ошондо элдин да көзү көнө башташ керек да. Кыргызча жазылган, Кыргызстанда эле жашап аткан турбайбызбы деген, эгемендүү өлкөдө, эгемендүү мамлекетте жашап аткан турбайбызбы деген аң сезим бара тил аркылуу кире башташ керек. Ошондо баары тең өзүнүн ордуна келет. Мына ушул өзүбүздүн эне тилибизде сүйлөйлү, эне тилибизде көрнөк жарнактар, китептер, мисалы телеканалдар, радиолор болсун десек, ошол эле Орусияда жакында эле биринчи коңшулаш Казакстанга аябай асылды бир пропагандалуу телеканалдардын башчысы, журналист айым бар, Тина Канделаки деп. Анан Казакстанга асылып бүткөндөн кийин бизге да могул 4 райондун аталышын өзгөртүп атат. Бул аймакта, бул өлкөдө орус тили басымга кабылып атат деген сыяктуу ойлорун айтып чыкты да. Казак боордошторубуз мындай мамлекеттик деңгээлде ал кишиге өзүнчө бир жообун берди. Казакстанга кире албайт деген чектөө Казакстандын тышкы иштер министрлиги жообун берди. А биз унчукпай эле оозубузга талкан салгандай турабыз да.
мен мындай деп эсептейм, кандай болгон күндө дагы ишти жасай бериш керек да. Ким эмне деп айтып атат, ал бизди деги эле тынчсыздандырбаш керек. Ал Тина Канделаки эмне, Кыргызстандын жараныбы, биздин парламенттин мүчөсүбү же өкмөттүн мүчөсүбү, ким ал? Деги эле биз үчүн ким ал? Мисалы мен үчүн ал эч ким эмес. Анан сүйлөсө сүйлөп койгондур. Дүйнө жүзүндө канча миллиард эл бар, анын баарын сүйлөгөнүн тыңшап отурсак анын жаңы калабы? Жасала турган ишти эч кимдин андай пикирине, сынына жана башкасына карабай эле жасай бериш керек. Анткени биз эгемен мамлекетпиз. Анан саясатчылар болот, мисалы кайсы бир чоң кызматта турган адамдар болот. Ошолордун эгерде айткандары биздин кызыкчылыкка туура эмес келе турган болсо, анда жана тышкы иштер министрлиги өзүнүн каналдары боюнча нааразылык нотасын билдирип, же болбосо башка бир чара көрүшү мүмкүн. Чара көрүш керек. Өткөндө баягы Жириновский ошондой бир талаштуу билдирүүлөрдү жасап ийгенде, скандальный деп койсо болот. Мындай чуулгандуу билдирүүлөрдү жасап ийгенде, анан ошондой нота жиберип эскертүү беришкен. Тина Канделакинин сүйлөгөн сөзү ал жок эле дегенде расмий орус өкмөтүнүн расмий позициясын чагылдырбайт. Анан деген алар ошентип кутулуп кетет. Бул биздин позициябыз эмес дейт. Анан ага реакция берип, анын тегерегинде кепти көбөйтүү эмне кереги бар? Сүйлөгөн билген нерсе, билген намазын окуй берсин баягы кыргызча айткандачы. Бизде ал деги эле мындай толкундандырбаш керек. Тина Канделаки эле толуп атат. Түшүнүктүү. Анан негедир ошол эне тилибизде, кыргыз тилибизде нукуралуулугубузга кайталы дегендей колониалдык түшүнүктөрдөн арылалы деген сөздү айтсаң эле, биз экономикалык жактан баары бир Орусияга көз карандыбыз дегендей. Мага акыркы учурларда ушул нерсе мындай актанган сыяктуу дагы сезилип баштады да, мындай. Ооба, сен экономикалык жактан, ал жактан өзүңдүн саясатыңды, дипломатияңды жасай бер. Сен өзүң эне тилиңде сүйлөө деп ким башыңа чапкылап атат деген. Ооба. Биринчиден, алардын баары тең бири-бири менен түздөн-түз байланышы бар нерселер эмес. Экономикалык жактан Тажикстан бизге караганда алда канча көбүрөөк көз каранды Орусияга. Бирок алардын конституциясында жөн гана мындай улут аралык баарлашуу тили деп гана койгон, расмий статус берген жок. Алар менен бузушуп кеткен жок. Эч кандай мындай түздөн-түз тиешеси болбойт да. Анан миграция деген өзү эки тараптуу нерсе. Биздикилер барып атканда биздикилердин муктаждыгы болсо, демек биздикилердин жасап аткан ишине алардын да муктаждыгы бар. Ошо муктаждыгы болгон үчүн ошондой жумуш орундары аякта түзүлүп атат. Бу жерде башка маселе. Ошондой көз карандылыкка калбаш үчүн жумуш орундарын биздин өкмөт биякта түзүш керек да. Баягы миграциянын болушуна мигранттарга шарт түзүп берели деп калган нерсесин мындай көз жаздында калып турган позиция бул кыргыз ого бетер тентисин деген позиция. Бияктан кетсе кете беришсин, эптеп акчасын салып турушса болду. Анан биз биякта башкара берели, митинг кылып биздин башыбызды оорутпасын деген позиция. Чынында мисалы башкасын кой, алыс барбай эле жана Манас эпосун ала турган болсок. Ал элди жыйнап атпайбы? Элди бияка жыйнаган өкмөт, ошондо элдин биякта болушуна шарт түзгөн өкмөт, элди бияка жыйнаган өкмөт, ошол элдин мүддөсүндө иштеген өкмөт болот да. Тышта болушуна шарт түзөлү деген өкмөт бул стратегиялык жактан анча туура эмес. Иш орундарын биякта түзүш керек. Ошол көз карандылыктын факторлорун мүмкүн болушунча азайтыш керек. Анан бул жалаң эле тышка кеткен миграцияга байланыштуу эмес. Бу жерде керек болсо өлкө ичинде дагы кайсы жерлерге калкты кандай жайгаштырыш керек, коопсуздук үчүн кандай болуш керек, ошолордун баарын эсепке алыш керек. Мисалы Израиль мамлекети коркпой өкпөй эле ошондой нерселерди жасап атат, документтерине киргизип атат. Бизде ошондой кылчактоо бар болгону бул психологиялык бир чети бөгөт. Экинчи чети жөн эле аткаргысы келбеген шылтыбанын баары тең. Түшүнүктүү. Анан бул Украинадагы согуш боюнча да өзүңүздүн бир аналитикаңызды жасаган экенсиз. Согуш дагы деле уланып атат. Анан жана Тина Канделаки сыяктуу дагы тиги Орусиянын мамлекеттик думасынын кээ бир депутаттарынын да сөздөрү байма-бай болуп атты бул согуштун жүрүшүндө. Орто Азияга, Борбор Азияга болгон кандайдыр бир ал жакта да орус тили басып калганып атат. Анан
орус улутунун өкүлдөрү мындай басмырланып атат деген сыяктуу сөздөрүн айтып атышты. Биз мына ушул Украинадагы согуштан менимче эч кандай бир сабак албагандайбыз да мындай. Сиз кандай ойлойсуз? Биз деген сөздүн ичине ким кирери өтө маанилүү. Саясатчылар бар, бийлик бар, эл бар. Анан ошол сабак кандай болуш керек? Мен жеке түшүнүгүмдө сабактын негизги мааниси эгемен мамлекет өзүнүн эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн кимден болбосун коргоого милдеттүү деген сабак. Себеби Украинанын чек арасы 1991-жылы негизинен аныкталып бүткөн, аны Орусия тааныган. Азыр ошол чек араларды бузуп кирип атат да, чындап келсе. Ошол жагынан алганда биз мынау гибриддик согуштун курмандыгы болгон өлкөлөрдүн абалынан сабак алышыбыз керек да. Мисалы, ошол эле Украина, ошол эле Орусиянын көптөгөн телеканалдарын акыркы согуш башталганда эле токтотtu да. Болбосо ага чейин ошол жакта кадимкидей өзүнүн пропагандасын жүргүзүп келген. Эгерде балким эртерээк тыйып коюп өзүнүн маалымат саясатын туура жүргүзгөн болсо украиндер, анда жанагындай жикчил кыймылдар да пайда болбойт болчу. Анан экинчиден бул гибриддик согуштун табиятын көрсөтүп атат. Мисалы, кайсы бир мамлекеттин негизги эли болгон улуттун өкүлдөрү башка коңшу мамлекеттин аймагында болсо, алар дагы гибриддик согуштун элементи катары керектүү учурда колдонушу мүмкүн экендигин. Бизде дагы ошондой коркунучтар болгон, бирок ал ишке ашкан жок. Анан үчүнчү чоң бир сабак бул да мамлекеттик улуттук кызыкчылыкка келгенде ким дос, ким кас экенин жакшы билиш керек дагы. Ошол өзүңдүн өлкөңдүн аймактык бүтүндүгүнө, эгемендигине жана ошолордун күч алышына мындай бир жардам бере турган тараптар кайсы тарап болбосун алар менен кызматташыш керек. Ошого каршы келген кайсы тарап болбосун канчалык жакын көрүнбөсүн, канчалык ага көнүп калган болбойлу, анын баарынан тең алысташ керек. Анан бул биз кирип аткан жанагы аскердик жана башка союздардын табиятына да тиешелүү. Дегенде ага кирип атканда ичиндеги документтерин изилдеш керек. Документтерине тиешелүү болгон географиясын изилдеш керек. Мисалы, ошол эле Жамааттык коопсуздук келишим уюму бул тышкы ошо өзүнө мүчө болуп кирген өлкөлөрдөн тышкаркы коркунучтарга каршы багытталган деп НАТОго аналог катары чыгып атпайбы? Бирок НАТОдон абдан чоң принципиалдуу айырмасы бар. НАТО расмий болбосо дагы өзүнүн катарына киргиси келген өлкөлөрдү кошуналар менен чек ара маселелери толук чечилгенден кийин гана кабыл алат. Ошол маселе чечилген эмес да биздечи. Ошон үчүн бизде ЖККнын ичиндеги чек ара чатактары алда канча актуалдуу болуп атат, тышындагы деп эсептелген Кытай менен эч кандай маселе жок. Чындап келсе. Ошон үчүн логикасына туура келген нерселерди башында кирип атканда талдаш керек. Бирок мунун экинчи да жагы бар. Мисалы, эгерде биз чыгып кете турган болсок, анын ичинде кала бере тургандар башкалардын күчүн да колдонушу мүмкүн. Ушундай жагы да бар да. Алар көпчүлүк болуп калышы мүмкүн. Ошол нерселердин баарын тең сөзсүз түрдө эсепке алыш керек. Бирок айтканда калп айтпаш керек. Негизичи. Себеби бул биздин өлкөнүн коопсуздугун коргойт дебеш керек. Себеби коопсуздуктун вектору таптакыр башка жактан келип атат. Кытайдан келген жок. Демек, биз деген жана жообуңуздун башындагы сөзгө кошумча, демек бул бийлик экен да, жоопкерчиликти эл үчүн жоопкерчиликти алгандан кийин алар да болуп атат кептин баары, туурабы? Негизи бийликтин сапаты, бийлик башындагылардын сапаты көп учурда аны шайлаган элдин сапатынан көз каранды болот. Анын талабынан көз каранды болот. Ошол учурдагы көздөп аткан мүдөөсүнөн көз каранды болот. Эгерде бийлик ошол жерде ошондой бийлик турган болсо, демек элдин жалпы акыбалында да ошого окшогон жок эле деген үндөш нерселер бар. Буга чейинки мейманыбыз Темир Бирназаров, режиссер агай айтып калды эле. Ал ошол кыргыз фильмде редактор болуп калып, анан сценарийлерди кыргызча алып келгиле десе, орус улутунун өкүлдөрү эмес, мындай
кыргыздар эле биз өзүбүздүн кыргыздар ага мындай арызданышып үстүнөн арызданышып чуу көтөрүшкөн экен да. Анан анын сыңарындай сиз деле мына улуттук иденттүүлүк, мындай кыргыз улуту, нукуралуулугу, колониалдык түшүнүктөрдөн арылышыбыз керек, кыргызча болуш керек деп ар бир маегиңизде айтып келесиз. Сизге да ошол сыяктуу мындай чабуулдар, сен бузукусуң, улутчулсуң же да башка мындай ярлыктар илиндиби? Билсе илип аткандар, анысын мен билбейм. Ар кандай сөздөрдү уктук, эми анын баарына көңүл бура бере турган болсам да жаңгалабы. Жана бир 3 лагерди айтпадымбы? 3 чоң лагерь. Үчөө тең мени аябай жаман көрөт. Батышчылдар дагы, орусчулдар дагы, анан деген тиги ашынган радикалдар дагы. Ошолордун баары тең жаман көрөт, бирок аны жаман көрсө жармасын бербей койсун, кыргызча айтканда. Түшүнүктүү. Сиздин чыгармаларыңыздарда мындай ырларыңызды угуп көрсөм, ушул сиз айтып аткан маектериңизде айтып аткан сөздөргө байланыштуу экен. Ошол эле эгемендик, мындай улуттун бүтүндүгү деген сыяктуу темаларга аябай көп басым жасайт экенсиз да. Угарман кандай кабыл алды? Бүгүнкү күндө кандай кабыл алып атат? Ошондой жүрөгүнө жетип атабы угармандын? Угарман өзү ар кандай да. Ошондой ырлардын угармандары болот, ошондой ырлардын окурмандары болот. Алар жакшы кабыл алат. Анан деги эле поэзия менен иши жок көп мекендештерибиз бар да. Анын үчүн да күнөөлөй албайбыз алардычы. Жалаң сүйүү жөнүндө уккусу келгендер бар. Жалаң башка бир саякат же дагы башка нерсе жөнүндө уккусу келгендер бар. Ар ким өзүнүн табитине жана муктаждыгына жараша нерсени табат. Адабият өзү ошондой нерсе. Бирок мен билгенден жалпы жонунан ошол мекенчилик багыттагы ырлар жакшы эле кабыл алынат. Мен ошондой эле ойлойм. Жакшы. Анан кыргыз адабияты, ушул совет доорундагы кыргыз адабияты, эгемендүүлүк алгандан кийинки кыргыз адабияты, бир дөш атаандаш болгон ошол дүйнөлүк адабият же орус адабияты көбүнчө бизде басымдуулук кылат. Ошолор менен мындай кандай атаандаш боло алдыбы? Окурмандарга кыргыздын жазма адабияты ушу совет мезгилинде эле калыптана баштады негизинен. Процесс катары. Анан бирок ал кездеги адабияттын өнүгүш шарттары да таптакыр башка болгон да. Ал кезде өкмөттүн монополиясы, мамлекеттин монополиясы. Китеп чыгарууда, аны кайсы бир чыпкалардан өткөрүүдө, анын ичинде идеологиялык чыпкалардан өткөрүүдө. Бирок ошол эле учурда көркөм чыпкалардан өткөрүүдө дагы өзүнүн бир функциясын аткарган. Азыр ал чыпкалар жок. Идеологиялык чыпка да жок, көркөм чыпка да жок көп учурда. Азыр ориентир да жок. Анан бир нерсени байкасак болот. Кээде жана эркиндик дейбиз го. Эркиндиктин шартында жазылган нерселерге караганда эркиндикке каршы коюлган бөгөттөрдүн шартында жазылган көп чыгармалар алда канча күчтүү чыгат. Анткени ал баягы каршылык каяша менен чыгат да. Кыргыз совет адабиятында көп айтылбай келген идеялар ошол кезде айтылган. Анын ичинде ошол эле Айтматовдун Маңгурт жөнүндөгү идеясы. Ошол эле жана Гүлсар Айтта айтылган булгары чапан кийген жаңы манап деген ошончо чыпканын ичинен өтүп отуруп, анан деген болбой эле баягы чыгып кетип атат. Ошол эле Узакбай Абдыкаимовдун Майдан романы мисалы. Дагы бир топ ошол кезде чыккан чыгармаларды карап көрсөк, бир топтору системанын тигил эле бул жактарына каршы чыгып, же трансформация болуп, же баары бир ошонун ичинен өзүнүн ойлорун алып өткөн бир топ чыгармаларды көрсөк болот да. Албетте азыр баркы билинбеши мүмкүн, анткени азыр баарына тең уруксат берилген, ага салыштырмалуу, ал кезге салыштырмалуу. Анын баарын тең ошол конкреттүү тарыхый контекстине карай келгенде анын баасы салмагы билинет. Андан берки адабиятты айта турган болсок, ошо ориентир жок болуп калган үчүн, экинчиден мына интернет, соц тармак көп нерсени ачык эле айтыш керек кээде бузган үчүн мындай азыр алдастап калгандай акыбалда турат. Анын үстүнө жалпы дүйнөдөгү адам баласынын кабыл алуу процесси бул да өзгөрдү да. Маалымат ушунчалык көп болуп, көп маалымат мээге кирбей калды. Ошол китеп окулбай калып атканынын да бир себеби ошол. Анан бул жагынан алганда биздин мына жазма адабияттын тажрыйбасы албетте азыраак. Бирок потенциалы чоң болгону аны
кандай жолдор менен өнүктүрөбүз деген суроонун тегерегинде талкуулар жүрүп ошолорду табыш керек. Эми ар ким ар кандай аракет кылып атат, баягы китеп базарларын өткөрүп атат, китеп жарманкелерин өткөрүп атышат. Жакшы китептерди авторлук укугун толук сактоо менен чыгаргандар бар. Мисалы мекендештерибиз, алардын баарына тең рахмат. Бирок жалпы жонунан менимче мурункудай адабий процесс жок. Себеби мурунку системанын өзү жок, жаңысы түзүлө элек. Бул бир жак. Анан экинчиден дагы бир нерсени эсепке алыш керек. Ар бир доордун өзүнүн көтөрө турган жүгү болот. Өзүнүн айта турган сөзү болот. Анан азыркы адабият жөнүндө мындай бир жактуу жыйынтык чыгарганга али эрте. Себеби өзүнүн алдын жетишинче мүмкүн болушунча жүк көтөрүп келаткан авторлор бар, чыгармалар бар. Ошондой аракеттер бар. Бир топтору ийгиликке жеткендер бар. Демек, анын баарын азыр бир жактуу караганга болбойт. Бирок критерийлер кала берет. Критерийлер негизинен эстетикалык табит. Эстетикалык табит, анан чындык. Жана Хакан Бояв деген бир түрк актер бар. Анан ошонун бир устаты айткан экен. Искусство деген эмне деп өзүнүн тиги студенттерине суроо берип туруп, анан деген искусство деген ар кимси ар кайсысын айтат экен. Анан ал киши айтыптыр, искусство деген бул чындык плюс көркөмдүк. Башкача айтканда чындыктан алыстабаш керек, бирок ошол учурда көркөмдүгү адамдын жүрөгүнө жеткидей болуш керек. Бул адабиятка эле эмес, искусствонун баардык эле тармактарына тиешелүү. Ошол улуттун болуусунда адабият деле бир өзүнчө бир чоң курал да. Өтө чоң курал. Чоң курал. Ошол эле Орусия өзүнүн пропагандасын ошо менен бизге союз кезинен бери чоң ата чоң энелерибизге, андан кийин анын неберелери, балдары бизге сиңирип койду да. Могул колониалдык түшүнүктөн чыга албай жатканыбыздын да бирден бир себеби да ошол болсо керек да. Мындай да, бардык нерсенин ак карасы болот. Бардык нерсенин кийинкиге алып кете турган, анан мурункуга таштап кое турган нерселер болот. Совет мезгилиндеги адабият деле толугу менен ушул критерийлерге туура келет. Жөн эле партияга жаккан үчүн, совет өкмөтүнө жаккан үчүн, ошол идеологияны жүргүзгөн үчүн гана баягы сыйургал көрүп, анан китептердин баарына кирип жүргөн авторлор дагы болгон. Ошол эле учурда абдан жакшы чыгармалар дагы болгон. Абдан жакшы чыгарма жазып, бирок анысы эл алдына чыкпай, байкалбай калгандар да көп болгон. Эл деген эл. Анан азыркы биздин муундун милдети бир жагынан алып караганда, анын ичинде мамлекеттин милдети ошол көркөм мурасты улуттук кызыкчылыктын позициясынан толугу менен иргеп, анын ичинде адабият, тарых жана башка көптөгөн гуманитардык билимдерди анан деген ревизия кылып чыгыш керек. Чындап, мисалы тарыхты эле алып көрөлү. Тарых сабагын ала турган болсок, баягы совет мезгилиндеги критерийлер эмес, ал кезде критерийлер жок болду дейм. Кыргыз мамлекетинин, кыргыз тилинин өнүгүшүнө, кыргыз элинин сакталып калышына салым кошкондору же тескерисинче ага жолтоо болгондору кадимкидей ачык айтылыш керек. Болгондо да бир адамды экиге бөлүш керек, үчкө бөлүшкө туура келет. Жана кыргызда кара кылды акчарган деп коет калыстычы. Айтканга оңой болгон менен кылды кайра так ортосунан жарып чыгыш өтө кыйын да. Бирок эгерде биз чындыкка жеткибиз келсе, ошондон бери жасашыбыз керек да. Анткени бир эле адамдын ар башка учурда кабыл алган ар кандай чечимдери болушу мүмкүн. Бирөө зыян, бирөө пайда болушу мүмкүн. Ошонун баарын тең кийинки муунга өткөрүп беришибиз керек. Мунусу зыян, мунусу пайда болгон экен депчи. Ошол эле сыяктуу адабий мурасты дагы. Анан дагы көптөгөн мисалы гуманитардык билимдер бар. Ошолордун баарын тең ошентип иргеп чыкканда, анан деген бул эгемен мамлекеттин өзүнүн мүдөөсүнө туура келген гуманитардык билимдер болуп чыгат. Азыр ошол нерсе жасала элек. Эски нерсе боюнча келатабыз. Ошол адабият, тил жаатында бизде президенттин алдындагы улуттук тил комиссиясы бар да. Анан жана жогоруда айтып өткөн көчөдөгү көрнөк жарнактар, котормодогу алешемдиктерди карап отуруп, демек бул тил комиссиясы мындай натыйжалуу иштебей эле да турабы? Мындай да, тил комиссиясы баарына жетишиш өтө кыйын. Ал жерде анын өзүнөн жогорураак турган маселелер бар. Мисалы, ошол эле орус тилинин расмий статусу. Ал дайыма жөйлөп турат. Укуктук жактан.
укуктук жактан конституциянын деңгээлинде жөйлөп турат. Анан аны алып салыш керек деп эсептейм. Мен баштан бери ушуну айтып келатам. Улам конституция өзгөргөн сайын. Анан экинчи жагы бар. Мисалы, тил комиссиясы жалаң өзү иштесе, анын иши аздык кылат. Ал жана коомдук уюмдар бар, жаштардын анын ичинде. Терминдерди сунуш кыла турган бир топ уюмдар, бир топ көрөрмандар бар. Ошолор менен иштешсе, терминкомдун ишин таптакыр жаңы форматка коюуга мүмкүнчүлүк бар. Мисалы, тилчилер да ар бир өзүнчө гений адамдар да, бири-бирин укпайт оңой мененчи. Бирок алардын ишинин жыйынтыгын ошо чыгарган өнүмүнө жараша байлап койсо, өзүнүн кызыкчылыгын. Анан экинчи жагынан мунагу медиа өкүлдөрү ушуга катуураак көңүл бурса, мен бул боюнча сунуш да кылгам. Анын ичинде баарыңарга ошондой сунуш менен кайрылам. Мисалы, ошол көрнөк жарнактар, ар кандай жарыялар турат. Ушулардын баарын тең жазып, тартып, чыгарып, ар кайсы жерде маселе көтөрүлө бере турган болсо, мамлекет, өкмөт, ошол эле тил комиссиясы буга аргасыздан көңүл бурганга мажбур болот. Себеби аларга сигнал керек. Мына могул жакта мындай туура эмес жазылып калыптыр деген нерселердин баары теңчи. Анан көрүп анан биякта айтып койгон менен ал маселе чечилбей калып калат. Бул бир жагы. Анан экинчиден мынау тил комиссиясынын ушул боюнча штаты барбы жокпу, мисалы баарын текшергенге, немеси кандай, ыйгарым укуктары кандай, ошону да эсепке алыш керек. Жанагы маселени чечмейинче бул иш оңолбойт. А дегенде түп нускасы орусча жазылып атса, анан кыргызчага которулуп атса, анда ал оңолбойт. Ошон үчүн түп нускасынын өзүн кыргызча жазууга үйрөнүшүбүз керек. Баардык деңгээлде, жалаң эле иш кагаздар эмес. Мына дүкөн жана башка нерселердин баарын тең тышындагы нерселер, тышындагы жазуулардын баары. Ушуну туура формасын сунуш кылып туруп, анан деген коомчулук өзү айтып чыкса, бийлик айла жоктон реакция кылганга аргасыз болот. Анан биздин буга чейинки Алия Суранова менен Ыдырыс Исаков журналист экөөнүн болгон чыгарылышында бир сонун маселени көтөрүшүптүр да. Ошол көрнөк жарнактарда орус тилиндеги жазууда ката болуп калса, чалып атып, тиги компаниянын өзүнө чыгып атып, тигини оңдотуп, анан түздөтүп, кайра башка жарнакты илишет. Кыргыз тилинде ката болсо, ал тура берет. Ошону медиа өкүлдөрү жасаш керек. Себеби бул жерде бири-бирибизди да колдошубуз керек. Илгери эсиңерде болсо, мына Бишкек шаарынын мэрин шайлоодо тил комиссиясынан жетиштүү бала албай калды деп жана Суракматов деген мэр ага каршы Канышай Мамыркулова митинг уюштуруп, ошол ал дагы ийгиликке жеттиби жеткен жокпу билбейм, бирок негизи ал жерде дагы кыргыз тилдүү журналисттер өзүнүн ынтымагын көрсөтүш керек болчу да. Деги эле мындай нерседе улуттук кызыкчылыкка, улуттук иденттүүлүккө, тилибиздин кызыкчылыгына келген жерде утурумдук баягы саясий ыкы-тыйкылардын баарын таштап коюп, мындай бир болушубуз керек деп эсептейм. Анан активдүү болушубуз керек, мүмкүн болушунча. Кээ бир биздин саясий серепчилер дейбизби же аналитиктер дейбизби, ушул кыргызча сүйлөйлүү, мындай жана сиз айтып өткөн буга чейинки маектериңизде деле ар дайым айтып келеткенсиз, мага койсо орус тилинин расмий макамын алып салмакмын. Ошол сыяктуу маселелер көтөрүлгөндө, мындай бизде Тажикстан менен чек арада кандайдыр бир ок атылып ызы-чуу болот деген да серепчилердин пикирлери бар экен да. Болушу мүмкүн. Орусия аны кандайдыр бир рычаг катары колдонуп келет деп. Эми аны колунан кармап албагандан кийин анда эле иш кыйын. Бирок ушул нерселерди мен илгери бир Раматлык Мадыев, Ахмат Низамович деген аналитиктен сурагам, өзү кыйын киши болчу. Анан ал өзү айтты, өзүнүн анан айтылады, деди, убрать этот статус раз и навсегда. Мен айттым, так протест же будет десем, протест будет один раз в месяц от силы будет, и на этом прекратится. А то, что мы сейчас делаем, деди, это похоже на то, что мы отрезаем собаке кусочек за кусочком, думая, что это из соображений гуманизма дейт. Башкача айтканда алар туура айтат. Негизи аны чечимди бир эле кабыл алып, конституция өзгөргөн бир шарт келгенде, аны бир эле жасап коюш керек да, ашып кетсе жарым жыл кыйналабыз, андан кийин жолуна түшүп кетет ал.
демек ага эрк керек, анан деген талап керек. Мисалы мен айтып атпаймынбы, кыргыз тили боюнча талаптарды аткарбаган немелерди, ишканаларды мен жабат элем дагы, ачылышынын шартын ошондой коет элем. Толугу менен жазууңарды мамлекеттик тилде жазасыңар, тейлөөнү мамлекеттик тилде жүргүзөсүңөр, антпесең ачылбайсыңар, каттабайбыз деп элечи. Ошондой талапты арасына киргизип коет элем мен. Бул жаатта коңшулаш Казакстанда интернет айдыңынан көрүп атабыз, окуп атабыз, мындай жемиштүү иштер жасалган сайт да. Менде бир сунуш бар да. Мисалы азыр билим берүүнүн ролун көпчүлүгү түшүнбөй атат. Эгерде эсиңерде болсо, жанагы Түркияда жана Гүлендин кыймылы аябай чоң таасирге ээ болду деп ызы чуу болбодубу? Ал билим берүүдөн эле баштаган чынында. Азыр Бишкекте, Ошто жана башка чоң шаарларда кыргыз тилдүү бала бакчаларга суусап тургандар бар. Болгондо да ар кандай диний жана башка нерсесин аралаштырып ийбей, жөн эле улуттукта жакшынакай тарбия бере турган кыргыз тилдүү бала бакчаларды ачкан бизнесмен, жакшы программасы менен ачкан. Ишкер, ошого мүмкүнчүлүгү бар адам, болгондо да түйүндөрүн ачып ийе турган болсо, бул кийин кыргыз тилдүү жеке менчик мектептерди ачканга дагы чоң мүмкүнчүлүгү болот. Азыркы Сапат жана башкалардын баарын тең сүрүп чыкканга жол ачылат. Ошондо мына шаарда кыргыздар көбөйлөп калды да. Алардын баары тең ошондой мектептерге бере баштайт. Кыргыз тилдүү мектептер көбөйөт. Анан мен анын ичине дагы мындай кылмакмын. 20% башка улуттагылар бекер кабыл алынат депчи. Болгону мындай конкурстук негизде, ошо жашаган жерине байланыштуу, кыскасы ошону камсыз кылбайынча беркилерди ала албайсың деп, жана Саакашвилинин неме саламаттык сактоо боюнча реформасында ошондой талаптар болгон да. Социалдык жактан аз камсыз болгондорду 25%га жеткирип, тейлемейинче калгандарын тейлей албайсың деген талап болгон. Ошондо көчөдөгү бомжтордон бери талашып калышкан да клиникаларчы. Ошон үчүн ошондой форматка өтсө, башка улуттагылар деле берет. Ушул өлкөдө, ушул элге интеграция болгусу келгендердин баары тең бере баштайт. Анткени сапаттуу жакшы билим берсе, ким эле бергиси келбесин. Анан болгондо да кыргыз тилин абдан жакшы үйрөтүп атса, кийин ошол балдар кыргыз болуп чыгат. Биздин дуктуу кадимкидей биз менен жакындашып, абдан ынтымактуу болуп чыгат. Анан ал үчүн мен мисалы эгерде саясий жетекчиликте болсом, ушул чоң шаарларда мектептер менен бала бакчалардын, кыргыз тилиндеги мектептер менен бала бакчалардын үлүшү кыргыз элинин демографиялык үлүшүнө жетмейинче, башкача айтканда 75%га жетмейинче башка тилдегисин ачууга мораторий жарыяламакмын. Ошондо бул түрткү болот да мамлекет жагынанчы. Ошондо жанагындай мектептерди жеке менчик кыргыз тилиндеги мектептерди жеке менчик кыргыз тилиндеги бала бакчаларды ачып өнүктүрүп алган киши кийин өтө чоң таасирдүү күчкө ээ болот мындай адам. Ошону биздин ишкерлер да түшүнбөй атышат, саясатчылар да түшүнбөй атышат. Бирок ал жерге мисалы жанагындай чет өлкөлөрдүн идеологиясын, динди жана башка нерселерди аралаштырбаш керек. Таза мындай жарандык тарбия, улуттук тарбия, кыскасы баягы мекенчил, улутчул адам болуп чыккыдай, өзүнүн улутунун баалуулуктарын түшүнгөн адам болуп чыккыдай, мекенин сүйгөн, ушундай адамдар тарбиялап чыкса, андай мектепти дагы бүткөн балдар башка жака бурулбайт. Бул дегендик көбүнө айтып коюшубуз керек болуп атат да. Бул дегендик башка тилде сен үйрөнбөй кой деген жерип салуу дегендик эмес да. Ал тургай, орус тилинин расмий статусун алып салуу деле, орус тилине тыюу салынат дегенге эмес. Мүмкүн дагы эмес техникалык жагынан. Бул болгону ал мамлекеттик деңгээлде аны билүү милдеттендирилбейт. Ал тилде иш кагаздарын жүргүзүү милдеттендирилбейт деген сөз. Бул жерде укук жөнүндө эмес, милдет жөнүндө кеп болуп атат. Милдеттин үстөмдүгү. Ошол жагынан алганда ал орус тилинин расмий статусун алып салыш керек да. Кыргызстандагылардын, Кыргызстандын элинин улут аралык бирден бир баарлашуу тили, улут аралык баарлашуу тили бир кыргыз тили болуш керек. Жана ишкерлерге жакшы бир кыргыз тилдүү бала бакча, мектеп деп айтып кеттиңиз. Биздин мисалы замандаштарыбыздын арасында өзү
кыргызча жакшы сүйлөй албаса деле, шаарда өсүп орус мектептерде окуп өзү кыргызча кыйратып сүйлөбөйт, бирок баласын ушул балам жок дегенде балам кыргызча сүйлөсүн деп кыргыз тилдүү бала бакчаларды издегендер, анан мектептерди издегендер көптүгү сүйүндүрөт да. Демек ишкерлер эмнегедир көп маани бербей жатат экен да буга. Ишкерлер инерция менен иш кылышат. Анткени ишкерлер азыр көрүп атат да, жалпы тенденция кандай. Кыргызстандык ата-энелер бир топтору өздөрүнүн балдарын тиги Орусияга барып мигрант болуп акча таба турган ресурс катары карашат. Ошого даярдап атышат. Биякта оңой менен жумуш таба албайт деп. Бирок ал деле эскирди ал маалымат. Жумуш табылып атат. Жумуш кээде ушунчалык көп болуп калып, кыргыздар иштебей койгондон тиги жакын өлкөлөрдөн келип иштеп атышпайбы? Ооба. Кийин ал дагы бир чоң коркунуч демографиялык жагынан алгандачы. Себеби азыр бизге билинбеген менен кийин эмне болору ал белгисиз. Ошон үчүн колдон келишинче өкмөттүн, кайсы өкмөттүн болбосун, кайсы бийликтин болбосун негизги максаты ушул кыргыз элин бияка топтоо болуш керек. Кыргыз элин өзүнүн мекенине топтоо, ушул жерде өнүгүшүнө шарт түзүү, ушул жерде жумуш орундарын ачуу. Анын жолдору дагы бар. Бул таптакыр экономиканын, энергетиканын жаңы парадигмасына өтүшүбүз керек ал үчүнчү. Ошондо бизде көп нерселерди өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк пайда болот. Бирок ал үчүн коррупцияны да жок кылыш керек. Дагы көптөгөн бир бөгөттөр бар. Ушуларды жок кылса ордуна келе турган нерселер бар. Анан агай башка маектериңиздин астында пикирлерди окуп калсам, анан сиз менен маектешип отургандан кийинки менде пайда болгон ой да, ошол буга чейинки маектериңизге да көбү жазышыптыр. Эмнеге бүгүнкү бийлик, өкмөт ушундай кадрды, ушундай кишини мындай өзүнө чакырып иштетпейт, же балким чакырса да сиз барбай жүрөсүзбү? Мен чакырса деле барбайм. Бирок деги эле коомчулукта көп эле сунуштар айтылып атат да. Анын баары ачык, жеткиликте турат. Анын баарын колдонгонго эч кимге жолтоо кылган жок. Болгону өкмөттүн же болбосо ошо бийлик түзүмдөрүнүн негизги милдети коомчулукта кандай сунуштар айтып атканын байкап, керектүүлөрүн иргеп алып, анан турмушка пайдалануу да. Бирөө бир жака барганда эле эч нерсе чечилип кетпейт, негизинен идеялардын өзү ишке ашыш керек. Анан буга эң башындагылардын саясий эрки керек. Бул бир. Анан алардын дагы кызыкчылыгы ар кандай болот. Аны түшүнгөндөр болот, түшүнбөгөндөр болот. Ошон үчүн бул коомчулук тарабынан канчалык көп айтылса, ошончолук жакшы. Себеби мындай нерселер жалаң эле биздин башка жактагы анча-мынча экинчи, үчүнчү пландагы кызыкчылык эмес, бул биздин мамлекет катары, улут катары жашап кетүү маселеси. Тил маселеси, улуттук иденттүүлүк маселеси, анан деген демография жана башкалардын баары тең. Билим берүү, маданият, ушулардын баары тең. Биздин стратегиялык маселелер, бизди башка тараптардын алдында объект абалына алып келип аткан маселелер. Объект абалы деген бизге таасир этип атат, биз таасир эте албай атабыз деген сөз. Ушул объект абалынан жок дегенде башында кутулуп алып, андан кийин деген башка мындай чоңураак саясатты жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүк болот да. Объект абалынан кутулуунун жолдору ушулар. Жакшы. Алдыдагы кадамдар кандай болушу керек? Кайсы тармакта, кайсы ошол тил маселесинде кыргыз тилине болгон мындай басымды бир өнүгүшүнө болгон салымды муну жөнөкөй айтайынчы. Бийлик башындагылар бар го. Мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзамга таянып туруп эле жалаң кыргызча кат алышып, жалаң кыргызча иш кагаздарын жүргүзүп, жалаң кыргызча эл алдына чыгып сүйлөп, ошондой үлгү көрсөтүп койсо эле, анан биздики өзү негизи мындай чоңдорго түздөнгөн эл болобуз. Анан калгандары ушуларга карата түздөнөт. Мисалы, президенттик администрация дейли, же болбосо андан кийинки турган өкмөт. Ушулар өздөрү баштаса, президенттик администрация баштаса, өкмөт баштайт айла жоктон. Президенттик администрация келген каттарга жалаң кыргызча жооп берип туруп алса, анда өкмөт ага айла жоктон кыргызча кайрылганга мажбур болот. Министрликтерге өкмөт жалаң ошентип кайрылып туруп алса, анан министрликтер ошентип бара-бара өткөнгө мажбур болот. Ушундай да. Үстү жагынан келе турган нерсе. Бизде мамлекеттин ролун көп түшүнө бербейт. Мамлекеттин ролу бир жакшы талдоочу айткан, мамлекет бул
тарых жолунда улутту калыптандыруунун куралы деп. То есть государство — это инструмент формирования нации в исторической перспективе. Ушул туура. Анткени туура жолду мамлекет көрсөтүш керек негизи. Жакшы жаман эмне экенин да мамлекет көрсөтүш керек. Тилекке каршы бизде андай эмес. Себеби ар кандай себептер менен мамлекет өзү коомчулуктун артында калган учурлар өтө көп болот. Басымдуу көпчүлүгү ошондой. Артынан реакция кылып, айла жоктон баягы өрт өчүргүч катары ошого реакция кылган учурлар аябай көп. Бирок ошону деле туура кылса болот да, туура эмес кылса болот да. Туура кылган нерсе ошону угуш керек. Элдин арасынан кандай сунуштар түшүп атат, жакшыларын тандап алыш керек. Керек болсо мен конкурстардын идеялардын конкурсун жарыялайт элем. Анан аны мисалы өкмөттүк эмес уюмдар менен жалаң тышкы донорлор иштешип атышпайбы? Биздин өкмөт төлөп бергенге эмнеге болбосун? Ошондо күн тартиби биздин өзүбүздүн ички маанилүү маселелерге бурулат да. Мындай жерде бийлик өзү демилгени колго алып, алар менен иштешсе, алар ошолор менен деле иштеше берет. Мындай так техникалык тапшырма деп коет го, техникалык тапшырмасын так койсо, форматын туура түзүп берсе, анан баягы максатын, милдеттерин так койсо, алар жасап бере берет. Болгону анын буйртмачысы өкмөт болот да. Мындай эмелер дагы бар, мындай мисалдар дагы бар. Кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча мен өзүм катышкан бир долбоор бар. ЖМКлардын ичинде кыргыз тилинин нормаларынын сакталышы боюнча мониторинг жүргүзүлгөн. Муну тил комиссиясы катышкан, өкмөт катышкан, ошолорго ал тургай барып туруп уяткарып эскерүү берген убактар болгон. Демек иштирсе болот. Ошондо кайсы маалымат каражаты кыргыз тилинин нормаларын сактайт экен? Кызык да ошол изилдөөдөн. Мындай да, бири-бирине салыштыруу болгон жок. Ал баягы жапырт мындай мониторинг жүрдү, кайсы жерде кандай ката кетти, канчанчы мүнөтүндө деген нерселердин баардыгы тандалып алынган маалымат каражаттар. Анан деген көбүнчөсүн алып баруучунун кебинде аябай көп кетет каталар. Анан андан кийинки орунда жана журналисттин сөзү деп коет. Ошолор да кетет. Мындай жазылган тексттерде бир аз жакшыраак. Анткени мүмкүнчүлүк бар да жазылганына. Баягы айтылган кепте абдан көп ката кетет экен. Анын баары тең оркой көрүнүп калат. Бирок мурдакы бийлик башчылары, президенттерге салыштырмалуу Садыр Жапаровдун тушунда ушул иш кагаздарынын кыргыз тилине өткөндүгү мындай бир жакшы көз көрүнөр иштин жасалганынын белгиси да турабы? Ооба, мен айтып атпаймынбы? Мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамдын жаңы редакциясында ошондой талаптын болушу, башкача айтканда иш кагаздардын түп нускасы кыргызча түзүлсүн деген талаптын болушу мурунку мыйзамдарга салыштырмалуу сөзсүз түрдө бул алдыга жылыш. Бирок аны канчалык деңгээлде талап кылып, канчалык деңгээлде аткарылышына көзөмөл жүргүзөт кеп башка. Кеп ошондо да. Эгерде ошону жасай алса, анда бул жакшы. Анда бул бара-бара жүрүп отуруп жана орус тилинин расмий статусунан болгон көз карандылыктан арылуунун бир жолу болушу мүмкүн. Анан сиз котормочу болгондон кийин дагы бир ошо котормо жаатында бир суроо да. Мен өзүм Баткенде кыргыз тилдүү мектепти окуп, анан мектепти бүткөндөн кийин шаарга келдим. Кыргызча окугам, бала бакчага кыргызча Баткен жергесинде тарбияландым. Бирок эмнегедир мен кыргыз тилдүү эле баламын, кыргызмын дегендей. Мен бияктагылар орусча сүйлөп атат. Орусча сүйлөйт. Анан биздеги негедир мыйзам долбоорлор, мыйзамдар болот го. Ошолорду окуганда, мындай кыргызчасын окуганда мындай түшүнбөйм. Бул жанагы эле себептен ортакалат. Түп нускасы кыргызча түзүлбөгөндөн ортакалат. Себеби ал орусчадан которулуп атат да. Которулганда орусчасынын тактыгын сактаганга аракет кылат, кыргызчасын эмес. Ошондо котормонун сапаты, түшүнүктүүлүгү алда канча начар болот дейт орусчасына караганда. Эми чындап келгенде орусчасын деле алар түшүнө бербейт. Дайыма ошо түзгөндөр деле түшүнө бербейт. Аны көбүнчө комитеттер даярдап атат, сөздүн ачыгы. Анан мында бир жолу бар да. Мында жазгам. Жогорку кеңештин сапатын жакшыртуунун жолу деп. Булар мыйзам жазганды билбей атпайбы? Жогорку кеңешке шайлоого талапкер катары катышуунун шарты конкурска катышсын, сынакка катышсын, кыргыз тилинде өзүнүн
ойлогон ою боюнча бир мыйзам долбоорун элдин көзүнчө кыргыз тилинде жазсын демекмин мен. Ошону жаза алган адам анан келип бияка катышса анан деген кичине даярдыгы болот да. Эми азыр мыйзамга тиешеси жок эле көп кишилер кирип кеткенин көрүп атпайбызбы? Анан ошондо жогорку кеңеш өзүнүн функционалдык милдетин түз аткарган болот. Албетте бүт дүйнө жүзүндө мыйзамдарды өкмөт алып келет, мыйзам долбоорлорун. Бирок ошого карата мындай түздөн түз ой айтып же көзөмөл жүргүзө турган адамдар, депутаттар да. Анан эгер өздөрү мыйзамды кыргызча жаза албаса, өз эли менен өзү өз тилинде сүйлөшө албаса, ушундай айтайынчы, бул абдан чоң проблема да. Мамлекеттик тилдин маселеси азыр бул түздөн түз мамлекеттин коомчулук менен болгон коммуникациясынын маселеси. Бул мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам аткарылбай атат деген сөз Кыргызстанда бийлик өз эли менен өз тилинде сүйлөшө албай атат деген сөз. Түздөн түз ушундай. Анткени биз көрүп атпайбыз, баягы маалыматтар алынганда кыргызча түшөт дагы жерлерден. Анан аны иргей турган, талдай турган эксперттердин баары тең орус тилдүү. Аны ошол мекемелердеги адистердин баары тең орус тилдүү. Анан аларга которулат, анан алар талдайт. Анан алар орус тилинде мыйзамдарды жазып чыгат. Анан алардын жазганы ошо негизгиси катары орусчасы кабыл алынып, анан жогорку кеңештен талкууланат, эптеп которуп коюшат, анан кайра ошону элге жеткиргенге аракет кылышат. Антип жетпейт. Андай болбойт. Мыйзам өзү кыргызча мындай негизги идеясы кандай болсо ошондой эле жазылыш керек, түп нускасынын өзүн. Бул жанагы мамлекеттик тил жөнүндөгү жаңы мыйзамдын ушул жаңы талабын биринчи иретте депутаттардан башташ керек. Мага өзүмө кызык болот, алар кантип аткарат, канчалык деңгээлде аткарылат депчи. Түп нускасын кыргызча түзө алабы, түзө албайбы? Себеби биздин мыйзамдардын бир топтор көчүрүлгөн. Партиялардын платформалары көчүрүлгөн. Жана өткөндөгү шайлоодо кадимкидей эле ачыкка чыгып калбадыбы? Российская Федерация деген жерин өчүргөндү да унутуп калышыптыр. Демек бул ошонун баары тең көчүрүлгөн нерселер. Биз чоочун бирөөлөрдүн жазып бергени менен жашап атабыз деген сөз. Бул мыйзамдардын тилине эле эмес, мыйзамдардын мазмундук жагына да тиешелүү. Мындай түздөн түз өзүбүздүн муктаждыгыбыз эмне деген нерсе коюлбайт да, анан бирөө жазып берген нерсе, болгондо да башка тилде жазып берген нерсе, ошону эптеп которуп бияка жамаачы кылып, жамап тескеп анан ошону койгонго аракет кылып атабыз да, бул туура эмес. Анан акыркы эле окуялардан мен бир кыжырымды келтирген нерсени айтып берейинчи. Сиздин да бул жөнүндө оюңузду кызык болуп атат. Жакында эле жер титирөө болду. Анан өзгөчө кырдаалдар министри андан кийин орус тилинде кайрылуу жасап атат. Кимге кайрылуу жасап атат дебейсиңби ошондо? Мисалы Кыргызстандын көпчүлүгү эли кыргыздар болсо. Ушунун өзү мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзам канчалык деңгээлде аткарылып атканын көрсөтүп атат. Ал кандай сүйлөсө деле, эмнени айткысы келсе деле кыргызча айтса жакшы болмок да. Ошол эле сөздөрдү кыргызча айтса жарашат да, мисалы. Жарашат эмес, көбүрөөк адам түшүнөт дегеним да. Туура. Анан деген кыргызча айтса болот анын баарын теңчи. Таптакыр мүмкүн эмес нерсе эмес ал. Анан ал эми көнүмүштүн маселеси. Бирок чынында коомчулуктун реакциясы абдан мындай курч болду бул жолу, байкасаңар. Себеби элдин көбү сын айтты ушуга карата. Туурасын деп эсептейм. Сын туура айтылган ага карата. Анан бул эле эмес, көп эле нерселерде ушундай жактар бар. Мисалы депутаттар өздөрү деле кээде сын айтып коет атпайбы? Келген өкмөт мүчөлөрү сөзсүз түрдө мындай жок дегенде кыргыз тилине карата болгон сыйын көрсөтүш керек ал жерде. Бирок ал үчүн аны туура талап кылыш үчүн депутаттар өздөрү да жакшы билиш керек. Ушундай да жактар бар. Анан сүйлөшүп атабыз, сиз да ушундай маектерди, аянтчаларда айтып атасыз, сүйлөп атасыз. Анан көрүп отурган тиякта дивандагы сынчылар дейбизби, айтышы мүмкүн да, мындай жана чакырса деле барбайт экенсиң, анан эмнеге сүйлөп атасың, да сөз менен айткандар болгон. Ооба. Бирок ал ошо Кыргызстанда 7 миллион эл болсо 7 миллион башка пикир айтылышы мүмкүн. Анан 7 миллион башка адамдын баары тең бийликке баш керек деген максат жок андай. Аны болгону мен айтып атпаймынбы? Бийлик ушулар
азыр өздөрүнө жоопкерчилик алып бийлик болуп тургандан кийин алар өздөрү мониторинг жүргүзүш керек, керектүүлөрүн алыш керек. Анан чечими дагы жоопкерчилиги да ошолордун моюнда. Негизи бу жерде азыр мисалы жашырган же бирөөнөн катып койгон идея жок. Баары эле ачык эле айтылып атат. Элдин арасынан деле айтылып атат. Анан реакция кылыш ошолордон да мындай туура жыйынтык чыгарып, туура маселени чечүү жагычы. Биз мисалы жаман болсун деп айтып аткан жокпуз да. Керек болсо, эгерде жеке мамилесине карай турган болсо, мисалы ошол бийликтегилердин жана башкалардын, анда бири өлүп бири калсын демекмин. Бирок биз бул өлкө биздики да. Улуттун кызыкчылыгы биздики, мисалы эл биздики, мамлекет биздики дегендейчи. Анан аны кыйып таштап кете албайсың. Ошон үчүн алардын өзүнүн кызыкчылыгында ушунун баарын тең ишке ашырыш. Себеби жок эле дегенде өзүнүн эли менен өзүнүн тилинде сүйлөшүп калат. Ушундай. Жакшы. Жыргалбек агай, аябай бир кызыктуу тил маселесинде мындай оорулуу маселелерди козгоп маек куруп бердиңиз. Сизге чоң рахмат. Ушундай жок дегенде ушундай сөздөрдүн айтылып аткандыгы деле биз үчүн кандайдыр бир кадам да, туурабы? Биз ошол айтып аткан, көтөрүп аткан маселелердин иш жүзүнө ашырылышына болгон кандайдыр бир кадам. Себеби баары ойдон башталат. Негизи ой айтылыш керек, ойдон кийин ал ой эртедир кечтир баары ишке аша турган нерсе. Дүйнө жүзүндө азыр ойдун тегерегинде күрөш жүрөт. Мисалы ар бир ошо ойду башкаргысы келген же башкарам деген тараптардын баары тең ойду таратуунун тегерегинде күрөш жүргүзүп, ошонун ыкмаларын дагы жакшыраак иштеп чыкканга аракет кылып, ошондой аракеттерди көрүп атышат да. Анан деген кыргыздын улуттук кызыкчылыгын сактап калгысы келген, илгерилеткиси келгендер дагы өзүнүн оюн элге жеткириш керек. Кандай кабыл алынат, азыр түшүнөбү түшүнбөйбү, ал башка маселе. Мен бир мисал айта кетейин, эгер убакыт болсо. Манас эпосунда бир эпизод бар. Кимдин варианты экени эсимде жок. Жана чоң казакка кыргыздар кирип кеткенде Манас баатыр өзү сыргактан кат берип жиберет экен. Жалгыз калышып, кытайлар менен жалгыз согушуп калып. Артында оорукта калгандарга кат жиберет экен. Ар кайсы ар кошкон элдин өкүлдөрү турат да. Биз согушка кирдик. Эми келсеңер келгиле депчи. Башталды деп. Десе, орто жолдон сыргакты Бакай кармап алып, анан Бакай атабыз айтат экен: "Ай бала, алдыгыңды укса тигилер тарап кетет." Андан көрөкчө мен башкача жазып берейин деп анан жанагы. Биз Бейжиңди алдык, казынасын ташып кеткенге киши жетишпей атат. Деп ушундай мазмунда кат жазып туруп, ушуну жеткир дептир да. Дегенде тигилер биякта алышкан турбай деп анан ошо боюнча кирип кетишип, анан ошентип ошол согушта жеңишке жетишкен экен. Эми андан бери адам баласынын табияты өзгөрүп кеттиби же кыргыз өзгөрүп кеттиби? Бая ошол эле адам баласынын табияты чынында. Болгону Бакайдын даанышмандыгы адамдардын керек болсо туура эмес дагы мотивациясын туура жакты көздөй колдоно алгандагыбыз. Бул чоң коомдук ишмерлердин жасай ала турган иши да. Ошондуктан биз жакшы нерселер жакшы гана адамдардын жакшы гана ниети менен жасалат деп ойлойбуз. Дайыма эле андай боло бербейт. Кээде өзүнүн кызыкчылыгын көздөгөн ниети болсо дагы ошону туура жакты көздөй багыттаса туура нерселер чыгып калышы мүмкүн. Негизи ошого умтулуш керек. Жакшы. Сизге чоң рахмат. Ушул тил деп күйүп, мекен деп, улут деп күйгөн дымагыңыздан кайтпаңыз. Рахмат. Чоң рахмат сизге. Силерге рахмат. Урматтуу достор, бүгүн бизде мейманда белгилүү журналист, котормочу, серепчи Жыргалбек Касаболотов болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар. Эгерде биздин маек сизге жаккан болсо, досторуңуз менен, бир туугандарыңыз менен бөлүшкөндү унутпаңыз.